Assalamu alaikum. Maşına keçik kanalın görüşçüleri, jana jazılıkçıları. Kutman gününüz var menen. Uşul Chevrolet Malibu satılığı da. 2014 yılı çıkarılgan. Kıymıldatkıştın kölömü 2 turbo dizel. Birinci sırtkı konuşuların görsötölü. Döngülöktörü 4 yatayın jayqı özün original kuyulgan cisterinde. Önde görsötöyüm, protektörleri jakşı, jayqı. Partronik datçikleri, kamera bul jakta, zadnı öttüki. Kamera jönde daha bir görsötüp ketem. Üzgülöründe повторитель поворота. Маниктер. Негизги оптикасы, мынаки ближний линзада. Мына күзгүндө бу белгини көрүп атсаңыздар керек, бул контроль слепых зон, бул дагы заманбап функциялардын бири. Эми салонун өтөлү. Электрогүзгүлөр жыйылуу функциясы менен кошо. Отургучтары эки режимде, памети электро жылдыргычтарда. Кара кожа. Кожасы да жакшы, бүтүн жыртык, жарака жерлери жок. Андан кийин туманкалар, автофарлар, бул жагы круиз контроль, мультимедиясын башкаруу. Музыкасы Infinity. Так, коробка автомат, ручник электро, климаты автофункциясы менен, отургучтарында жылытуу системасы бар. Болжо алдыңкы отургучтарда жана партроникторду өчүрүп жандыруу, антизанос. Кнопка старт, стоп, монитору өзүн оригинал. Пробегин көрсөтөйүн, 60157 километрди көрсөтүп атат. Но жакындатып көрсөткөн бул белгиси, баягы контроль давления шин деп коет, ошондой функциясы. Бул ошол кайсыл бир дөңгөлөктөн жели азыраак көрсөтүп атканын белгиси болот. Анан дагы камерасын айтып кеттим эле баягы видеодо. Мына аркага салганда жанат. Графикасы жакшы, аябай. Анан мына проекцияны да көрүп атасыздар. Рулунда ошондой датчик движениясы бар. Көрүп атасыздар, жашык сызык деген, бул ошо баягы парковка кылганда аябай ыңгайлуу, сонун ушундай көрсөтүлгөн графикада бурулуп, мындай жакшы парковкаласаңыздар болот буну менен. Так, бул жагында мынаки люк жок экен, бирок мындай затемнение боло турган күзгүлөрү. Мына арка жакта аркан корундуктарын көрсөтөйүн. Бул жакта айнек көтөргүчтөн тышкары да мынаки жылытуу системасы бар. Отургучтарында кара кожа. Ортоңку жүргүнчүдө подголовник кожаный. Анан могу жерде байкасаңыздар ошол видео регистратор арка жактан дагы көрүнөт. Ошол камера аркылуу. Мына эми багажник жакты көрсөтөйүн. Багажниги кыйла кенен эле. Анан дагы айтмакчы, мына отургучтары жыйылат экен, анан кыйла мындан да узун габариттүү жүктөрдү да жүктөсө болот экен. Ушунусу жакшы. Мына запаскаларын көрсөтөйүн, запаскасын. Заводской өзүнүн линиясында турат, кызыл, көрүп атасыздар. Бир дагы колдонгон эмес.
Мына казандары заводской герметикте, шовтору. Бардыгы өз ордунда. Мотор нацет жагы. Мында газовый упорлор турат. Мотордун теплоизоляциясы. Мотор бир жеринен май аккан жерлерин көрбөй атам. Антифриздер дагы, бачоктору куп-куру бардыгы. Жакшы эле. Ай, мына эми урматтуу көрүүчүлөр, негизги сырткы ички көрүнүшүн көрсөткөнү аракет жасадык. Баасына кайрылалы айтылыш баасы 10,5 миң доллар деп атат. Уна Кара суу шаарында болот, ошо областта. Азыр ээсинин байланыш номерлерин айта кетем, ага чейин ушул Уна жөнүндө кыскача маалыматтарды айта кетели. Унаны ушул ээлери Кореяда иштеп жүрүп, өздөрү сатып, сатып алып ушул Кыргызстанга алып келген экен. Бир кол минилген Кореядан алып келгенден кийин. Көп деле колдонбой экен унаны мындай караганда. Пробеги да байкасаңыздар, ошого жараша аз эле болуп турат. 60,100 канча да километрди көрсөтүп атты одометринде. Документтер жагынан дагы бардыгы өз жайында дейт. Техникалык жагында көрсөткөн аракет жасадык. Мына мотордун угулушун деле байкасаңыздар, жакшы эле өзүн тегиз эле мындай жүрүп турат. Бир гана нак акчага дейт, алмашуу жолдору же варианттары жок деп атат. Ээсин байланыш номери 552 14 77. WhatsApp бар, а? WhatsApp бар экен. Биздин канал аркылуу дагы ушинтип унааңыздарды же башка мүлктөрүңүздөр бар болсо, аларды деле сатыңыздар. Эгер унааңыздарды ушул Ош шаарына келип тарттырганга убактыңыздар бар болсо, мен өзүм жанды кылып ушинтип тартып берем. Алыста болсоңуздар биздин WhatsApp номерге ошол кандай бир мүлктөрүңүздөр болсо деле фотого, видеого тартып жөнөтсөңүздөр, биз жарыялап чыгарып беребиз. Видеобузга лайк басып коюңуздар. Көңүл бурганыңыздар үчүн чоң рахмат.